Соңку маалыматка караганда Кыргызстандын мамлекеттик карызы 15 миллион долларга көбөйгөнү байкалат. Финансы министрлигинин маалыматын алайык, 31 августка карата Кыргызстандын мамлекеттик карызы 4 миллиард 469 бүтүн 122 миллион АКШ долларын түздү. Анын ичинен тышкы карыз 3 миллиард 761 бүтүн 191 миллион доллар. 30 июлга карата берилген статистикада өлкөнүн жалпы карызы 4 миллиард 454 миллион долларды түзгөн болчу. Бул деген бир айда мамлекеттик карыздын 15 миллион долларга көбөйгөндүгүн билдирет. Финансы министрлигинин айтуусунда Кыргызстандын мамлекеттик тышкы карызы азайып, ички карызы көбөйүп кеткен. Башкача айтканда, тышкы карыз 5,91 миллион долларга азайган. Деген менен ички карыздын суммасы 20,8 миллион долларга жогорулаган. Эскерте кетсек, өлкөнүн жалпы карызы 4,5 миллиард долларды түзөт. Анын ичинен эң көп карыз 1,7 миллиард Кытайга таандык. Сентябрь айында министрлик карызды кыскартуу боюнча Кытай менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзө баштагандыгын билдирген. Бирок сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө Кытай тарап Кыргызстанды карызды төлөөгө кудурети жетет, абалы туруктуу, өлкө бересесинен кутула алат деп жооп бергендигин жарыялаган. Кечээ 15 октябрда Ош шаарында Женго кайманаттуу белгилүү Кремтөбөл Кадыр Досанов милиция кызматкерлери тарабынан кармалган. Бирок профилактикалык сүйлөшүүлөрдөн кийин кайра коюу берилди. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Эске салсак, 15 октябрда МАИ жана ыкчам иликтөө тобунун кызматкерлери биргеликте ураган аталган рейд өткөрүп жаткан учурда номуру жок Mercedes 320 унаасы токтотулган. Бирок айдоочусу баш ийбей кетип калгандыктан күч кызматкерлери машинаны артынан кууп барып токтотушкан. Анда Досанов бараткандыгы белгилүү болгон. Кадыр Досанов буга чейин дагы бир топ кылмыштуу иштерге шектелип, айрымдарынан акталса, айрымдарына компенсация төлөп абактан кутулуп кеткен. Ал эми депутат Жанар Акаев Ошто ок атышуулар көбөйүп, криминал күч алып кеткендигине тынчсызданган. Ал эми Азаттык радиосуна Досоновдон жабыр тарткандардын бири, атын атагысы келбеген Оштун тургуну буларды айтып берген. Кадыр Досанов кылмыштуу топтун жетекчиси. Буга биздин азыркы бийликтин алы жетпейт. Ал өзү бийлик, хан. Укук коргоо органдары, милиция андан ачык эле коркот. Соттор, прокурорлор дагы андан тайсалдап турат. Ал тургай соттук жараянда анын бетин карап, суроо бере албай коюшкан. Ал мыйзамга баш ийбейт, же түрдүү номурлар менен, же номери жок машинада жүрөт. Учакта депутаттар учкан бөлүктө каттайт. Женго эркиндикте жүрсө деле, камакта отурса деле каалаганын кылат. Каалаган кишисин карактайт. Ага бардык жер бирдей. Менимче аны ушундай кримтөбөл катары алып жүрүү бийлик үчүн керек окшойт. Ушул себептүү ага бардык аракеттерине уруксат берет.